Зайд ибн Асламдан, Аллах Таала ыраазы болсун. Марра Шас ибн Кайс. Шас ибн Кайс деген яхуди. Урматтуу мусулман, бир 14 кылым артка бир көңүлүңөрдү бурам. 14 кылым мурда Мадинада Аус жана Хазраж деген эки уруу бар эди. Аус жана Хазраж эки уруу дайыма бири бири менен салгылашып, кылыч көтөрүп, канын төгүп, биз кыйынбыз, биз кыйынбыз. Бирок ислам дини келгенден кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам «Иннамал муъминуна ихва», имандуулар бир тууган деп, ислам аларды бириктирди. Кан төгүлбөй калды. Аус менен Хазраж бир атанын балдардай ынтымак болуп, күлүп жайнап отурса, жанагы яхуди өтүп баратты. Өтүп бараткандан кийин Шас ибн Кайс деген яхуди. Бул яхудилердин бир аксакалы эди. Кантип эле мусулмандар биригип калды? Кантип булар бир тууган болуп калды деп, ичинен көрө албастыгы, кызганычы ойгонуп, бир эки баланы жөнөттү. Мурдагы ата бабаларын эскерткин. Мурда булардын жеңилгенин, жеңгенин эскерткин. Сөзгө кошулгун деди. Келгенден кийин эки бала Шас ибн Кайстын буйругу менен келип, ынтымак отурган адамдарга: «Сен кыйынсың, сен андайсың, сен түндүксүң, сен түштүксүң». Өткөн нерселерди эскертип, бир маалда Аус менен Хазраж урушка жакын болду. Кылыч көтөрөйүн деди. Пайгамбар алейхисаламга бул кабар жеткен кезде пайгамбар саллаллаху алейхи ачууланып, «Мен силерди араңарда турган кезде, силердин заманыңда жашап турган кезде дагы исламга чейинки болгон жахилият, караңгылык нерсеге бардыңарбы? Жахилиятка чакырып жатасыңарбы? Дауха фа иннаха мунтинна». Уругуң менен, улутуң менен сыймыктанып, башкаларды төмөн көрүү, башкаларды шылдыңдоо, дау фа иннаха мунтинна, бул сасып кеткен нерсе, таштагыла, мусулманга жарашпайт деди. Ооба, урматтуу мусулман бир тууган, уругуңду, жети атаңды билген жакшы. Улутуң менен сыймыктан, бирок бирөөлөрдү шылдыңдаба. Бирөөлөрдөн эч качан өзүңдү жогору койбо. Инна акрамакум индаллахи аткакум. Алланын алдында ким таквасы, Кудайдан коркуусу көп болсо, ошол Алланын астында сыйлуураак, жогорураак. Я машарал муслимин, пайгамбар келди: «Эй, мусулмандар, Аллаха, Аллаха, Алланын аты менен кайрылам. Аллаха, Аллаха, абидавал жахилия, исламга чейинки дагы кайттыңарбы? Жахилдикке, динсиздикке кайтып баратасыңарбы? Ва ана байна захраникум, мен силер менен эмесминби?» деди. Абидавал жахилия, кайра дагы исламсыздыкка чакырып атасыңарбы? Кайра дагы имансыздыкка чакырып жатасыңарбы? Бада из хадакумуллах илал ислам, Аллах силерге исламды бербедиби? Иман менен бир тууган кылбадыбы? Бир Кудайга сыйындырбадыбы? Бир пайгамбардын артынан жөнөтпөдүбү? Бир кыблага каратпадыбы? Ва акрамакум, Аллах Таала ислам менен сыйлабадыбы? Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Таштагыла муну, башкаларды шылдыңдоолу, бул исламга чейинки болгон динсиздин, имансыздын сасып калган нерсеси», деди. Дауха фа иннаха мунтинна, таштагыла бул сасык нерсени. Аллах Таала бул үммөттү «Иннамал муъминуна ихва», албетте, ыймандуулар бир тууган деп көтөрдү. Хужурат сүрөсү, 10-аят. Ваатасиму бихаблиллахи жамиа ва ла тафарраку. Алланын дининде бир болгула. Ваатасиму бихаблиллах. Алланын жибин барың бир болгула. Жип ал Аллах Тааланын Кураны, дини. Алланын дининде бир болгула. Ва ла тафарраку, бөлүнбөгүлө. Вазкуру ни'маталлахи алейкум. Алланын берген ниматын эстегиле, ал ислам ниматы. Из кунтум а'даан, бир заманда исламга чейин силер душман эдиңер. Фааллафа байна кулубикум. Аллах ислам, иман нерсе, иман менен силердин жүрөгүңөрдү достоштурду, бириктирди. Фасбахтум би ни'мати ихвана. Ислам ниматы менен силер бир тууган болдуңар. Али Имран сүрөсү, 103-аят. Ман иддаа да'вал жахила фа иннаху мин жусаи жаханнам. Пайгамбарга бир салават. Ман иддаа да'вал жахила. Ким жахилияттын чакырыгына чакырса, исламга чейинки болгон чакырыкка чакырса, фа иннаху, ошого чакырган адам, мин жуса жаханнам, Дозокко барып, Алланын астында тизе чөккөндөрдүн эң биринчиси ошо болот. Дозокто тизе чөгүп, Кудайдын астында жооп бере албай отурган, тизе чөккөндөрдүн эң биринчиси болот. Факала ражул, пайгамбар айтты: кимде ким исламга чейинки улутчулдукка, уруучулдукка чакыра турган болсо, бөлүнүүгө чакырса, дозокто эң биринчи тизе чөгүп жооп берүүчү ошол болот, деди эле. Факала ражул: я Расулалла, ва ин салла ва сама? Эгер жанагы сиз айткан адам, жахилияттын чакырыгына чакырган адам намаз окуса, орозо тутса деле дозокко отурабы, деди. Ва ин салла ва сам, пайгамбар: намаз окуса да, орозо тутса да. Фад'у бидa'валлах аллази саммакум муслимин ал-му'минин ибадаллах. Кийин пайгамбар айтты: о Кудайдын бенделери, силер эмнеге чакыра турган болсоңор, ыйманга, исламга, Алланын динине чакыргыла. Эгер бир нерсеге чакыруучу болсоңор, Алланын динине, ыйманга, исламга чакыргыла, деди. Имам Тирмизи риваят кылган сахих хадис.